Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Үчбай айылынан, достор. Буга чейин ушул жерден Байкашка аттуу жерде кашка ат менен чыккан. Бүгүнкү чыгарылышта Байеш палван, Байеш палвандан бүгүнкү чыгарылышта, достор, алдыңыздарда турган ушул тору кашка сатууга чыгат экен. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Айтымына караганда, улагы таамай тору кашканын сиздерге толук маалыматын жеткизебиз. Анда чыгарылышты баштайбыз. Байыш, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы, жээним? Жакшы. Үй ичи баары тынчпы? Жакшы. Атты сатууга чыгардың? Байыш, эми бул кандай ат эле негизи? Көрүнүшүнөн дене мүчөлөрү баары жакшы. Улагы кандай жактары бар эми? Бул атты бир айтчы, бир мактачы бир атты. Ат жазга эки асы. Кудай кааласа. Жашы тууралуу эки асы, жазга 5 жаш болот жазга, азыр жаңасы. Жаңасы. Бою 1.60. Таза. Бою таза 1.60 чыгып берет. Таза 1.60 чыгат, Кудай кааласа. Абдан сыны мүчөсү келишип тур, байыш. Улагы мактанбай 100 ашык десем ам болот. 100%ине жооп бере берсең, андан нарысын эми алган адам өзү издесин, байыш. Ден соолугу аттын, жеп ичиши баары жакшыбы? Баары жакшы. Бою 1.60 дедиң, бою 1.60. Мындай токтотчу бир, жанына барып атты бир сиздерге жакындан көрсөтөлү, достор. Аттын боюнун бийиктиги чындыгында жанына келгенде өзгөчө экен. Ат бийиктиги бийик, сыны баары келишкен. Казыктары тазабы, байыш? Таза, төрт казык. Анан үйүрү тууралуу кандай маалымат беребиз, байыш? Үйүргө коюлган, бирок ручной коюлган да. Бир бирден коюлган. А бирок Үйүргө ручной коюлган дедиң, эми адамдар келип калып, сөз чачырап кетти ачык элечи. Ошондо мүнөзү кармаганга жоош? Өтө жоош. Кармаганга жоош. Жоош. Ошондо Эрбол палбан аттын бир өнөрүн көрсөтүп берип, бир буроолорун көрсөтүп берген аттын экен ордунда, оңго солго. Ой, жүгүрүшү кандай аттын эми? Жүгүрүшүн да көрсөк болобу? Жүгүрүшү дади. Кирип чыгышы бир кое бер эми. Кандай чабасың, бир кое берип бер экен. О жакта кое. Токтой, токтошу жакшы, байыш, токтошу жакшы. Оозу элпек окшойт, жумшак окшойт. Дагы бир кое бер. Мына, достор, аттын көрүнүшү, достор, көрүнүп турат, мүчөлөрү баары жакшы. Бийиктиги дагы бийик ат экен негизи. Кара байырдын таза кандысы. Ушундай токтоп турат. Эми аттын бир баасын айтабыз. Сөзсүз түрдө айтылган баасынан кеми болот. Байыш, беш бешке чапса болобу? Беш бешке үйрөтүлдүбү? Беш бешке защитага бир эки чабып аттым өзүмчө. Анан бул аламан улагы да өзү. Беш бешке негизи ат Аламан улактын аты деген. Жашына тарбия болгон эмес да беш бешке. Баасын айтайын, бир келиштирип, эл сурай турган айта бер, айда. Айтайын, а? Бир эл сурай турган айта, сен алган адам бир. 300 000. 300 000 сом. Жакын аз. Кем болот, айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор. Мынакей, мунун кайманаты кандай эле, байыш? Тору кашка. Тору кашка айта, аты айтып турат, сүрөттөр айтып турат. Эме улакта эме кылган, сорун порун кылган видеолору дагы бар, жүктөп коет өзүнчө. Аны неме кыл, байыш, сурагандарга таштап бер, улагы тууралуу билгиси келгендерге. Сөз акырында бир анекдот айтып берем, кандай болуп калды? Тиши жок карышкырды айтып берейин. Айтып бер. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Байыш палван.